bul 125 bul 125 emas bul 170 bala алып туруп боп кететкен деген адамдарда бир кандайдыр жыйынтык чыгыш керек да мээсиндечи Düşündüm. түшүндүңүз да Ya, düşündüm. так кийинки 7-ден 18 балдарга бир бала баланын 3% алсак 1500 бала болот бул казыматтын ошондо караңыз сиз 120 баланы деп аткандарың ичиңизде Belki именно 7'den 18'e çeyinki baltadan o mektepten sırtkar okutuğa kaç adamı batır alasız? Ошондагы мен баягы батыр шындай гана жазышым керек экен. Мен бул жерде 3%, 5% алсам болот деп жазганмын да. Жана 300 дей Жок, кылып. ошо. Жок, ошого мен просто сизге түшүндүрүп атам, чтобы сиз комиссия көрсөтүп калам, сиз базарды чыгарып берип атасыз бизге. 5076 бала бар экен. Бул жакшы. Сиз ошо статистикадан алыпсыз. Ошону мисалы канча баласыз, канча балдар гос мектептерге барат, канчасы мисалы бир кандай лицейлерге же политехтерге, профессиональный училище 9-нчу класстан барат да, и канча баласы мисалы сизде бар. Анан ошолорду жаткызбай эле биз жатак койка сиз эле мындай сабактан кийин на полдня алып окутканы сизди канчалык деңгээлде мүмкүнчүлүгүңүз, имаратыңыз сизге жол берет. Ошону чыгарып туруп, ошону да көбөйтүрсөк, мен ушул жактан да кошумча киреше алам деп туруп комиссия көрсөтүшүңүз керек. Түшүндүңүз бе? Кеңештер бул базарды анализдөө боюнча экен ошол Нуржан балдар бакчасы бул өзүңүздү да кошуп койгон экенсиз э? Ооба. Ооба, өзүн да кошуш керек для сравнения. Мынакей, ооба, биринчиде өзү экен, андан кийин Паластан жана Мурас балдар бакчасы чоң. Миң сом, миң сом. Şu başka parametrelerge Nurlan akımda cönle standart devesten alardı misalı kravatı kanday, tamağı kanday, kanday kurucuktoru var, kanday koşumça savaktarı var, sizin kanday koşumça savaktarınız var, tansa, hareografiya, mental nerf, metik, angliski, her kanday bir lagirler, bunday bol oturganlardı. O sözcükleri cazip gösterseniz bu biraz mı da düşünüktü cana bir abasını olarak bulup da sizin analiziniz standart standart deyip koyduğunuz standartı siz bilesiniz ben bilem. Biz mektep sadece işte de tutan adamı da kadar için. Ondan sırtkarı biz başka mında komisyede oturan adamlara düşünüksüz bu kalır. Hoşlandık şimdi koşum çalıp cazip koyduğunuz soran için. Андан башка дагы ушу кошумча сабактар ушу Искендер байке айткандар боюнча. Так. Бул жакта дагы азыр Арпай байке мээки көргөзгүлө деп аткан болчу. Бул бүттү. Көрүнөт эле. Төртөн сар Нурлан аканыкы бүттүбү? Ооба, атаңдаштар ушу эң акыркы болчу да. А, все. Нурлан ака башка сурооңуз жокпу? Bir minutku bana al cerdeyim. Aslında anan bana al. Memleketlik balı bakçılar bugün günde online kezikte turgan balılar da gana kavla alat. Tabii şunu cazip oluyor. Şunu turayla okla. Şunu... Jo, bu cerde o şol kezikte turgandanı sanın. Anan alardın içinin kezikte turgandan kançalık, kança balasın memleketlik sadikler batır alat dağın. Batır alat. Anan ondan batır alandan kançası dağın erkin bazarda kalat. Dığını siz görsürüp verseniz düşünün turak bulun. Алло. Түшүндүңүз бү? Ооба. Мисалы, очередьте канча турат? Гаранодон сурасаңыз билет, канча очередьте балдар турушун. Анан ошол канча турган баланын очередьтегисин бардыгын госсалитер ала албайт да, батыра албайт. Анан ошол батпай калгандар сизге потенциальный клиент. Ошолорду да көрсөтүп койсоңуз мындай жакшы болот. Аа, макул, чоң рахмат. Болду, суроолоруңуз жок башка? Жок, рахмат, түшүндүм. Ошодон дейм. Мак, бүгүн оңдоп туруп, ширинге жиберип коюптур, а? Макул, чоң рахмат. Болот. Бул болсо Салиев Арпай байкебизби, эми жөнөтүп атат. Этот буну карай элекпиз да. Андан кийин уже бизнес планы бар экен, анан мага монтип кошумча маалыматтарды да кошуп жөнөттү. Мунун кереги бар э? Бизге көрүнбөйт да, Ширин. А, көрүнгөн жокпу? Жок, ошо эски бирки Нурлан экен бизнес планы боюнча да турат. Bir cevap kayra açkın na demonstrasyon. Neki? Em göründü tepe. Ha em göründü. Neki? Koşunca mamatlar mamatlar men koş gördü. Bu günöz kana boyunca mümkün cemiş öspür boyunca biznes banken. Ali Farpay deyip. Dağda bir bazı bir informasyası bar eken. Prezentasyonun maksatı. Bu jaktan.
Мен 2000-чи жылдан бери дыйканчылык кылып жүрөм деп, мен жемиштерди калк дасторкондон чыгарып келем деп. Ошо ушундай информация керекпи башында, максатта? Азыр ошону окуп атасыз, сүйүн. Же окуп берейинби же? Прапайка, барсыз бы? Арпик пайке? Ола, барым. Арпайка, атыңызды Прапай деп жазып койсоңуз, Арпайка, угуңуз. Мына жерде презентациянын максатында сиз ушул проекттен эмнени күтүп атасыз, эмнени сурап атасыз? Ана жазганмын да аягында акча деп. Жок, ошол акчаны эмне кыласыз? Ошол акчаны мен даяр күнөс кадам ичиге жана кулпуна эгейин деп атам. Эки этажды кылып. Сиз азыр күнөс канаңыз бар, а? Дайым бар, пешкеси менен. Анда сиз презентациянын максатына сиз мисалы мен күнөс канам бар, ага кулпуна эгем, мага кулпуна эгкени мынча көчөткө же немеңизге акча сурап атасыз, ошону кыска презентациянын максатын жазып коесуз. А мына жазган өмүр баяныңызды бул көйгөйгө деген бөлүккө, экинчи бөлүккө жазасыз. Алмашып калып анда. Жок, алмашып калган жок, просто презентация максатында биз кыска эле сурап атабыз. Мисалы сиз мисалы күнөсканы ачайын, күнөсканы иштетейин деп атасыз, күнөсканыңыз бар дагы, бирок сизге эмне аны жүргүзүп бергени көчөттөр керек же полкалар керек же болбосо бир уруктары же мыналар керек болуп атат да, ошону эле көрсөтүп койсоңуз. А кийинки күнү эмне деп кой, көйгөй жакта уже сиз качан эмне иштетесиз, кандай күнөс кылар барбы жокпу, алар каяктан чыгып атат, болбосо сиз кулпунай сулпунай эгем деп атасызбы, азыркы учурда кулпунайды каяктан алып келип атышат, анан сиз жазсаңыз эмне үчүн кулпунайыңыз жакшы сатылышын сиз көрсөтүп беришиңиз керек. Көчөтү менен полкага керек да основной азыр эми. Ошону сиз мына презентацияны максатына жазышыңыз керек. Менде күнөс канам бар, бирок ичкени урукка полкаларга акчам жок болуп атат. Ошон үчүн мага мынча миң акча керек, аны мынчасы полкаларга, мынчасы көчөттөргө кетет. Ага мен мынча штук көчөт, мынча полка жасайм деп туруп, кулпуна эгем деп туруп, сиз кыска жазып коюшуңуз керек презентациянын максаты, чтобы комиссияга келгенде Көчөт менен баягы профилдин санын көрсөтөйүнбү? Ооба. Канча сом керек сизге примерно? Өздүк салым канча кыласыз? Анан канча акча сурап атасыз, сизге канча жетишпейт атат, ошону ушул кыска ушул презентация максатына көрсөтсөңүз, бул комиссия биринчи ушуну окуганда сразу түшүнөт, так бул күнөс канасы бар экен, бирок ичине клубникеге кеткен, ага мынча керек экен, анан кийин уже олорду мындай сиздин проектиңиз кызыктырса, алар дальше окуйт да, дальше бул күнөс каны курган экен, өзүнүн мүмкүнчүлүгү бар экен, мынча салым кылат экен деп туруп уже дальше биринчи сизди бунуңуз мындай адамдар кыска сиз эмне суроо менен келгениңизди сурайт да. Любой каттын башына темасын жазат го, темасы. Бул күнү презентациянын максаты ошол сиздин бизнес планыңыздын темасы да. Мага көчөт керек, полкалар керек деп туруп, ушул бөлүгүнө ушун жазып туруп, а бул эсе маалыматыңызды сиз экинчи берки көйгөй деген бөлүмүнө кошуп койсоңуз болот. Кыска жак, так жана конкреттүү болуш керек, э? Жакта болсо көйгөй боюнча көйгөйүн жазыптыр. Кечиресиздер. Арапайга. Оо. Мына жерде сиз биздин шаарыбыздын айланасында күнөскалардын баары помидор дегениңизде канча күнөскана бар? Алардын бир көлөмү канча же территориясы канча? Ошолорду тактап кетсеңиз, бул более менее сиздин базардын көлөмүнө маалыматына тактаганы бир аз жакшыраак болот эле. Баары деп жазганыңызда бул бешөө барбы, алтоо барбы, канчасы помидор, канчасы бадырын чыгарат, канчасы мисалы азыркы учурда ким менен иштешет же эмне чыгарат дегендейчи. Кулпунай өстүргөндөр жок, өстүрүп жаткан кулпунай түшүмү аз. Сиз мына кулпунай өстүргөндөр жок деп атасыз да, бирок кийин келе сүйлөмдө адамдардын өстүрүп жаткан кулпунайлар түшүмү аз деп атасыз да. Же сиз кулпунайды жок дейин же болбосо? Азыркы сорттогу жок, азыр жаңы сорт.
Ano doshunu kurup koyardın. Jaңы sorttoru. Bize bolsa bunu italyanski degen sorttoru jok. Elder eskere sorttorunu çıkarat, birok al az. Ano üydere özleri mindey jegeni gana koldonot деп сеңиз. Ошол жер болду, болду. Al emi men östürüm degen kulpunaylar Italiya'dan alınıp gelgen jogorku sorttogu kulpunaylar. Oşo sortun atını da yazıp koyun. Artı yazılgan kilere. Ne degen? Kilere, kilere. Kilere degen sortken. Kur'an ne sortta erte bir şey uçun. Anı siz belki de kulpunaydın alınganınızdan kiyin bu kaç 3 yıl 4 yıldır koç etmi Betkin'de dalga girişi deyip koyat. Eski yıl cayının başından başlayıp keşke küz geçken düşün beret. Yok. Ben fotoğrafı Kulpunay boyunca Jalabat'ta bir ünlü boyunca izilde bay bay çukulap çıkan bunun alardı. Hoş olsun. Ben hazır şu Ağustos'ta gelsek emki emeğe çıkarttan Mart'ta. Eka ayla düşün beret bol. Eka ay düşün beret bol. Bir belgen de kançadan beret? Emi bir soralım. Bir kustan kança kust be 2 kilogram beret, 3 kilo, 4 kilodan geçen beret de. Yarım kilogram da aytkan emi. Nijni demesini aytkan sanını. Hazır bizde Kırgızstan'da köp köçöttü Tokmoktaktan jaktanap kelişet de. Jo bul oşto, oşto bar. Kengeşte. Emi başladı 2 yıl boldu. Всё хорошо так. Надо наверху ещё почитаем, подвинь наверх. А, это какой, да? Да, выше, выше. Окей. Так. Ана бул жерге жогорудагы маалыматыңызды жазып койсо өзүңүздүн кичине мындай нагыз боюнчачы. Кандай маалыматты? Өдөдөгү максатына деп жазган маалыматыңыз бар экен го? А, ошону ушуга. Ошо бул жака көчүрүп коёсуз. Продукт фотореликке? Анан бул берки көйгөйдө дагын азыркы учурда адамдар кулпунайны каяктан алат? Примерно канча сомдон алат? Же жегендер бир жактан алып келишеби же жөнлү берки консерваларын жейби, банкадагы заготовкаларын же кандай ошондо азыркы ситуацияда ошол кулпунайга болгон муктаждыктарды кантип жоюп атышат? Ошондо кичине көрсөтүп кетсеңиз жакшы болот. Макул. Так, продукт менен. Продуктка РПК сиз ошол өзүңүздүн кулпунай жөнүңүздү жазыңыз. Кулпунай бир унастан мынча килограмм берет, мынча күндөн кийин пышат, мынча дары талап кылынат, көчөсү мынча сом турат деп туруп, именно сиз ошол сатала турган кулпунайды дагы эмнесин сатат, только өзүн эле сатасыз да, башка бир кошумча кетип айтат да. Көчөтүн сатылат. Дөө кийин өзүңүз бир питомник кылып чоңойтсоңуз да, туурабы? Ана мына жерде жашоо циклы дегенде ошол бир эле пунктка калып туруп эле продуктка биринчи кулпунай деп жазасыз дагы сорт клери деп туруп мына жакта чыккан, мына жакта өсөт же бул жактан келген деп туруп ошол эле бир эле кулпунай жөнүндө толугу менен жазып коесуз. Канча айда пышат, канча килограмм, канча килограмм болот, аны эмнеге колдонот, жөн эле жешеби же варенье кылышабы деген толук ошол кулпунай жөнүндө маалыматты мында кылып койсоңуз жакшы болот. И мына сүрөтүнө тиркеп койсоңуз жакшы болот. И анан көчөт деп жазып койсо да көчөттүн чоңдугу канча болот, канча күндө пышат, канча күндө чыгат, канчадан сатса болот деп туруп, канча питомникте канча көчөт батат дегендей кылып ошол көчөттүн отдельный как сатылуучу продукт катары жазып туруп ошону да эмне деп коет түшүндүрмөсүн белгилерин жазып коесуз. Анан ошо клери деген көчөт кулпунайыңыздын сүрөтүн өзүн жасап коюңуз. Биздин азыркы кулпунайлардан эмне айырмасы бар? Анан дамыбы же дарысы түшпөйбү же неси өзгөчөлүгү бар? Сорт гибридби же ар кандай ГМО барбы жокпу дегендей кылыпчы. Мен тиркедим ошондо жок экен байдым. Ай жана түшөбүз да балким ылдый да бардыр. Теплицанын ичинде сүрөт бар экен. А Искендер байке айтат да сизге ошол кулпунайдын өзүнүн сүрөтүн кошуп койсоңуз жакшы болот депчи. Ошобу кулпунай чоң деп атасыз. Жөнөкөйдөн канчалык айырмаланат? Болду, болду. Мөмөсүн, мөмөсүн. Мөмөсүн, мөмөсүн. И көчөттү да деди болсо. Болду. Кийинки максатты катарлар дейт. Максаттуу кардарларда РПК сиз кулпунайды кантип эгет, кантип өстүрөт деген бул темага кирбейт. Бул жерде сиз кулпунайды сизден ким сатып алат? Кайсы райондун тургундары сатып алат?
Ошо жашаган жериңизде бир кандай кондитерский торт жасаган, варенье жасаган, детский саттар болобу, мектептер болобу, ошолор алышы мүмкүн деп сиздин именно келечекте сизге клиент болгондору жазасыз максаттуу товарларда. Алардын саны же болбосо көчөткө болуучу клиенттердин саны мисалы дыйкандар канча дыйкан келечекте дале сизге окшоп кулупуна эгиши мүмкүн. Алар канча көчөт алышы мүмкүн? Мисалы 1 гектар жерге, 1 сотик жерге же кантип эсептелет? Сотикке канча көчөт кетет? Ошону биз 20-25 кылып эгетле го көчөттөрдү. Ага 25'ten. Ошо 25'ten кылып эксеңиз, арасында мисалы мынча болгондо, мисалы коңшулар бар, алар да алышы мүмкүн. Ошондуктан жылда бир мынча дана көчөт чыгарса, мисалы апаланчы, пыстанчы деген же мына райондун дыйкандар алышы мүмкүн деп туруп, сиз көчөттү да как сатылуучу бир продукт кылып, и кулпуна айда да мисалы майдан августка чейин пышса, бир мынча сөтүктө, мынча көчөттө мынча килограмм чыгат. Аны мына жолдогулар алат, же болсо мына жакта элдер алат, балдар алат деп туруп, сиз сизден эмне конкрет кимдерге келечекте кулпунайыңызды, көчөтүңүздү сатышыңыз мүмкүн деген адамдарды ушул жерге жазып беришиңиз керек. То есть бул кулпунай жөнүңүздө эмес, наоборот, сиздин кардарларыңыз жөнүндө. Кардарларыңыз жөнүндө жазышыңыз керек. Мен группага шаблон жиберип койгом, Арпак байке ошол жакты катсаңыз, ошол жакта да жазылып турат. Так, кийинки болду да? Ага, базардын көлөмү. Сиз кайсы айылдансыз, Арапбек ага? Мен Ынтымагай өкмөттөн, Ноокаттан. Кызылкеанын жанында турам. Саливаданбы, Салива? Ынтымак, Ынтымак. Ол белки төлөстөн кийинби? Жок, Апшырсай жакта, Кулатовто. Сөз. Бул жерде сиз ошол сиз базардын көлөмү дегениңизде сиз примерно канча адам сизге алышы мүмкүн да? Мисалы базар ошол ынтымак айылыңызда канча эл жашайт? Алардын көбүнчө шаарга барат да, шаарга, Кызылкия шаарына барат. Анда шаарда сатып турган болсоңуз, примерно Кызылкия шаарында канча адам бар? Канча дыйканчылык кылган, мисалы фермерлери же кооперативдери бар? Ошол сиз көчөттү да канча адамга сатышыңыз мүмкүн? Бул жерде сиз бир жогорусунда кардарларды ким деп алардын мындай затын жаза турган болсок, биз базардын көлөмүндө алардын санын чыгарышыбыз керек. Мынча миң адам клубуна алышы мүмкүн деп туруп, сиз ошол Кызылкаян жашоочунун тургундары, өзүңүздүн аялдын тургундары, анан дыйкандар болсо көчөттөрдү мынча адам алышы мүмкүн деп туруп, сиз уже затын эмес, санын бул жерде жазып түшүндүрүп кетишиңиз керек. Сиздин базарыңыз мисалы канча гектарга эгейин деп атасыз клубниканы? Мен 17 сотик. 17 сотикке эксеңиз канча көчөт кетет экен? Ал көчөттөн канча примерно сиз бир жылда түшүм алышыңыз мүмкүн? 9000 көчөт кетет. 9000 көчөт. 9000 көчөттөн ар бирине жарым кило чыгабы өлдү дегенде? Өлдү дегенде жарым кило. Жарым кило болсо где-то бир 4 тонна чыгабы ошондо? Бир теримден ошону 4 тонна чыгабы же 2-3 терим менен кошуп кылгандабы? Общий сезон. Сезондо 4 тонна болсо 4 тоннаңызды эзилген пезилген арака бир 3-тен 4-тен бирин алып 3 тонна калтырсак деле средний канча, 80-90 сомдон сатылабы? Жок, эми мен ошолор совсем кымбат сатты да быйыл. Эми мен ушундай сортунбу? Оо, ушуну сот эң акыркысын 200 сомдон сатышты да. Анда совсем эле болуп кетет экенсиз анда. Анда ошолорду сиз божомолдоп эсептеп туруп, ошолордун санын чыгарыңыз, канча адамга сатышыңыз мүмкүн депчи. Ошондон 140 сомдон алдык дейт Мирзагүл Исаков улуба. Ошону көрдүңүзбү? Сиз мына группадагыларга эле сатсаңыз болуп кетесиз өзүчү негизи. Бишкекке жөнөтүп турсаңыз ширин сатып бересиз. Болду. Офисте элен бара алат. Арпек байке айтайын деген болчумун, сиз эң акыркы атаңдаштар жөнүндө бөлүмүн жиберип бериптирсиз. Ошол группаны карасаңыз, биз уже айткан, мол Искендер байке айткан максаттуу кадрлар боюнча, базардын көлөмү боюнча ал жакта шаблондор бар. Эмнени сөзсүз жазыш керек боюнчачы? Анан кийин болсо ошо эң түбүндө дагы таблица турат атаңдаштар боюнчачы. Ошону да толтуруп анан үчүнчү бөлүмдө жиберишиңиз керек да, сизге азырынча толук эмес болуп калыптыр. Ошону көрүп атам, болду. Ошону айтайын деген болчумун да, баягы сабактын башындачы.
Так, кейинки, бул этот Барат Али Байкестин бизнес планында максаты кандайлар? Бул этот балчылык боюнча болчу да? Барат Али Байкеш жердесе? Барат Али Байке. Прием, прием. Ширин, менки Берки Султан агайда да мен жөн эле отурам же отура берейин бе? Aa Mirza Gülece, siz evet, bu temanı öttünüz bile? Biz bu temaları ötken biz yazgan bizde. Yaşı düşüngen ne... size? Yaşı ne seni? Orta düşüngen birok men noşundaylarımı çıkıp görgüsten yaşı olatılır da. Eğer de siz düşüngen bolsanız, anda evet, oturbaydı ile koysanız bu, birok eğer de düşünmeye kalan bolsanız, hazır başka birilerin primerinde ürün görülsanız bu da. Sizin bizim planınız bende yok da, Cibek de al. Cibek de al. Cibek de al. Aha. Oysa, eski neme olsa, ben neme alayım. Korkas koyayım dedim bilim de, mayla. Ama oşu, konsultasiya bu od Sultan Bayke menin dağı, çal oşu olacağı girseniz, tozu taldayız var. Ben çaptan yazıp duram, minus plus'tan. Aha, makul. Takimdeki klausan da hazır. Bu Barat Ali Baykenki olçu, Barat Ali Baykenki hazır jo. Barat Ali? Mikrofonunuz açık bol atad. Koygon boydan ketken okşu çay içken. Oşun da okşu etten de. Tak, gimday majer dilim. Tak. Hazır bir minut. Bu Saniye aş çirdespi? Ova, salamat starbı. Saniye ce olsa Günüz Kana boyunca çirdespi olmakçı. Hazır biz etet Günüz Kana'sında etet okrop, petruşka, badran, pomidor, siyahtun işlerde östüretken. Östürümdür kuantez atkan da. Oşol boyunca maksatı kardırlar. Dak bu Saniye ce'nin kibi? Hı-hı. Так, максаты кар. Берки силер буга чейинки бөлүктөрүн толтурган аса неже? Эми бияка буга чейинки бөлүктөрүн талдап чыкканбыз, толтурган. Так, санеже сиздики теплица билен демеле. Теплица. Сүрүктө шаарынын жана Элек райондорунун тургундары. Негесер ушул бир район жалпы тургундарын өзүңүздөргө клиент кылып аласыздар. Теплицалар менен көбүнчө магазиндер иштейт. Магазиндер алат да, прямой адамдар келип сизден 1 кило 1 кило албайт. Көбүнчө силер B2B иштегениңизде байланыштуу теплицалар көбүнчө магазиндер менен ошол продуктовый ларек, маректер менен иштейт да. Анда биринчисин алып коюш керекпи? А, экинчисинде жазганбыз, Жукт шаарынын супермаркеттери, магазиндери, ашканалары, тойконалары. Анан колуңуздан келишинче өзүңүздүн мисалы сиз мисалы бир целый Сүлүктү шаары менен Лейлек районуна жеткизе турган азыр мисалы мөмө жемиш, жер жемиш чыгара албайсыз да. Ага көлөмүңүз жетпей калат. Ошондуктан сиз мисалы бир теримде бир 100 кило, 200 кило бадырын чыгара турган болсоңуз, азыр сиздин планыңыз боюнча канча килограмм чыгарасыз бир теримде теплицадан? Аны эми эсептеп атам, ошол жерин бош калтырып койдум да. Ошо бир теплицада жакшы тергениңизде бир теримде бир 200-300 кило же болсо өтө чоң теплица кылсаңыз бир 1 тоннага чейин мисалы бадырыңыз эксеңиз бадырыңызды алсаңыз болот да. Бул бадырыңызды сиз бүт эле Сүлүктү шаары менен Лейлек районуна жеткизе албайсыз. Ошондуктан сиз өзүңүздүн ошол теплицаңыз жайгашкан жерден айланасында хотя бы бир 5-10 километр айланасындагы комоктор бир жерикпестен эсептеп чыгыңыз, супермаркеттерди эсептеп чыгыңыз дагы. Негизги 60-70 көлөмдү мен супермаркеттерге берем деп туруп, 30-40% мындай кичинекей көлөм супермагазинчиктерге же ларектерге берем деп божомолдосоңуз, эмне деп коет жакшыраак болот. Неге дегенде сизге биринчи барып карап көрүңүз да, супермаркеттерде көп сатылабы же жөнөкөй үйлөрдүн жанында же көчөлөрдүн төрт көчөрө жайгашкан ларектерде жакшы сатылабы. Биринчи бул Лейлек районуна асылып айлы, пока Сүлүктү шаарына жайгашсаңыз, ошо Сүлүктү шаарындагы гана адамдарды эмне деп коет эсептеп туруңуз. Ага. Рашот коч. Ошондо сизге оңойраак болот. Чүнүңүздө назад пока назад верни. Хорошо.
Сүлүктү шаар жана экрандагы супермаркеттерди, магазин ишканалары. Ошолорду Сания. Ок. Сиз ошол Сүлүктү шаарынын магазин электерин мен деп коёт. Колуңуздан келесинче бир эсептеп чыгыңыз. Өтө эле көп. Сиз пока Лейлек районуна эсептеп чыкканмын. Пока астында жазылган. Шаарлык базардын көлөмү. Алсында, всё. Анда мына жерде мына 18 жаштагы бул жерде сиздин көлөмдөрү, товарларыңызды кафелер, чайханалар, ана беркиндей бир кандайдыр заказга, буйрутмага бир салат жасагандар да колдонушу мүмкүн. Ошолордон белгилеп кетсеңиз жакшы болот. Аха. Макулбу? Аха. Ana buna paka Leylek rayonunun turgundarını alıp durunuzdağın Sülüktü şaharının şu süpermarketlerini alınız. Ege degen siz paka kölümünüzü anıqtay albay, köp kölüm okulbasanız biraz mınday. Çındıktan alasırak bop bolat. Makul. Daha kiyinki bölüm götöz. Kimde mikrofondan çıkıp atat balanın önü? Daha Şirin. Двигаемся дальше. Шириню. Да. Оу. Подвиньте вниз вот эту файл. Саня. И Саня дим, да? Şirin, where are you? Не слышно. Микрофон включите. И через этот ноутбук интернет женщин. Так, все. Горно так ты. Так, Сүлүктүдө 23,000. Назад, чуть-чуть выше. Мы еще базар не закончили же. Сүлүктүдө 23,000 жыл жашайт, анын ичинен 16 жашка чыгуу кадаштагы адамдар саны жокко. Ошолор потенциал кадар жана сүйүү. Ошолорду эми жазам статистикадан алып туруп. Ошого эмесе калдырып коёюн. 11 кафе, 6 тойкана. Алар бир күндө бириктирүүчүмөдө 3 жылдан бир айда. Жакшы, анан сүйлөшүп. Сиз мисалы караң, Сания, сиз мына жерде килограммын жазып атасыз го, бул саны, саны ушул базар көлөмүндө калат. Бирок мына заттары, супермаркет, чайканаларды сиз как максаттуу кардарлар деп өдөнкү бөлүккөдө жазып коюңуз. Ал жерде просто килограммдарын көрсөтпөйсүз, просто кафе, чайханалар дейсиз, аларды санын көрсөтүп коесуз, что мындай районубузда мынча саны бар деп. Бирок базардын көлөмүндө уже сиз азыркы жазгандай канча колдонушат, канча бир жумада иштетишет, ошолорду санын жакшы жазыпсыз. Ага, түшүндүм. Бирок ана мына күнөс кадаңызды потенциалын эсептеп көрүңүз. Жөнөкөй бир тажрыйбасы барлардан сураңыз. Бир сотек күнөс кадага канча көчөт кетет, мисалы бадырың болобу, помидор болобу, анан бир бадырың, по-моему, бир 30 күндө, 40 күндө бир берет да, түшүнчү. Ошо бергенде канча бир көчөтүнө канча килограмм чыгат, божомолду эсептеп, ошону жазып койсоңуз, чтобы сиз канчалык чыгара алышыңызга жараша базарда ошончо элешиңиз керек да. Анан Сүлүктү менен Беркибүт мен деп коет Исфана районуна алып алып, анан же нар эмесе билим жетпей калсаңыз өзүңүзгө кыйын болуп калат. Ага, түшүндүм. Түшүндүңүз э? Так, дальше. Да. Атамдаштардан алистер боюнча. Теплосфера. Теплосфера сиз өзүңүз бошондо? Ооба. Сания. Ооба, өзүңдү. Долбоордун атына жазып коюшуңуз керек экен э? Ооба, жазып коем. Анан камсыздоочулар деп жанагы алып келип сатышат го, ошолорду кошуп койдум да. Ага, все, туура. Угу.
жакшы жазыпсыз. Молодец. Все, можно дальше переходить. Бетте. Что мне бетте? Ташка параметры. А, все, хорошо. Саня, сіз анда бір айтылған сұныштарды өдеге қосып тұрып, орнына толықтап тұрып, шеринге жіберіп қойсаңыз. Аха, жаңа рахмет. Так, кто у нас еще следующий? Құдайберді байке? Жоқ, Құдайберді байке что-то это, жөнеткен жоқ. Менікі даяр емес пока. Менікі кішкене қиынырақ болып тұр мен. Азырынча эгерде урматтуу катышуучулар азыр 4 эле адам жиберди да. Анан азыр болсо өзүңүздөрдүн катаңыздарды көрүп, балким кандайдыр бир суроолор жаралса, азыр бизде дагы 10-15 мүнөт бар. Суроолоруңуздарды берсеңиздер, Искендер байкеге. Суроо берип алайын. Моо азыр анализдөөлөрдү көрүп жатам да. Анан кийин кандайсың? Буларда анализдө эме болуп жатат десеңиздер. Мага ушундай туюлду. Конкуренттер кичине аз болуп жатат да. Америка фастфуд болгондон кийин кафелердин эме системасы башка болот. Анан кийин самса жасоочуларды башка болот. А меники башка болот да. Мен ошол анализдөөдө кандай түшүрүшүм керек деген суроо. Сиз анализиңизде жалпы тамак жей турган адамдарды эсептешиңиз керек да. Адам курсак ачканда ол фастфуд болобу, самса болобу айырмасы жок. Ал шашылышта мисалы. Конкуренттерди кандай анализдейм? Ошо конкуренттериңизде сиз айтасыз. Мисалы сиздин баягы таблица түшүргөндө. Таблица түшүргөндө жазасыз. Мисалы продукциянын түрү, баалары, анан өзгөчөлүктөрү. Бул эмне дегенде самса менен фастфуд экөө бирдей эле бир конкурент этиши мүмкүн. Потому что самсанын деле аз 60 сом, 70 сом болуп калды. Гамбургерлериңиз деле 60 сом, 70 сом болуп калды да. Ошону бул жерде институт бул жерде в основном не ойнойт? Оперативность и вкус. Сиз ошолорду жазып туруп, ар биринин барып карап көрүңүз. Алар канчадан күнүгө тейлеп атышат, канча адам тейленбей калып атат. Анан ошо тейленбей калгандардын арасынан канчасын сиз эле аласыз. Мисалы ошол шахтёрлордон канчасы мисалы самсаларга, канчасы белгилерге кирип атышат дагын. Анан канча адам телебей калып атат, анан балким өзү жактыкан продукттан таппагандыгына байланыштуу алар үйдө тамактанып атышканы мүмкүн да. А сиз необычный тамактарды жасап, иштеп калсаңыз, балким алар үйүнөн чыгып сизге келип калат. Ошондуктан силер алар 5-6 кафе бар болсо, ошолордун биринчи келеген көлөмүндөгү адамдарды эсептеңиз. Бул жерде сиз примерно отуп сидячий местоларын бир обедде 2-ден 3-ден адам алмашат, ошолорду эсептеп туруп, примерно бир 50 отургучу бар болсо, бир күндө мисалы 100-150 адамды тейлейт экен, бир кафе мындай, бир самсакана мынча отургучу бар, мынча адамды тейлейт экен деп туруп, ошолорду божомолдоп эсептеп туруп, анан потенциально канча жегичи адам бардыгынын ошолордон ашкан остаткадагы адамдарды канчасын сиз өзүңүздүн жаңы помещениеңизде батыра аласыз дагы, канчасын тейлей аласыз деп өзүңүз базардын көлөмүн тактап аласыз. Түшүнүктүү? Рахмат. Өзүңүзгө ошол просто алардан ашкан адамды деле алсаңыз сизге жетет деп ойлойм да базардачы. Эмне деген азыр адам 23 000 болсо, алардын хотя бы бир жарымын расчёт кыла турган болсоңуз, бул бүт жаш балдар, чоңдор үйдө отурган домохозяйкаларды чыгарып, мисалы, божомолдуу бир ошол 10 000, 23 000 деле адам, ошо 10 000 адамды да расчёт алганыңызда, берки кафелер боптур 2 000, 3 000 менен расчёт алсын, сизге бир 500 000 адам мындан да жетет да бир айда баксаңызчы. Сиз просто орлордон ашып калган адамды, сиз отургуч местоңузду посадочный местоңуз канчага расчёт кыла аласыз дагы, канчасын тез-тез тейлегенде бир саатта балким 2-ден орун жеп туруп кетишеби же 3-тен отуруп туруп кетишеби, ошолорду божомолдоп эсептеп базардын көлөмүн чыгарсаңыз болот өзүңүзгөчү. Андан кийин дагы бир суроо мындай болуп десеңиз, бизде эми шахта бир эле шахта эмес да, анан кийин бизде бир университет бар, бир коллеж бар. Садиктерде бар, садиктерде да иштегендер дагы эми потенциалдуу эме болушу мүмкүн да. Иштеген ишкерлерчи. Мектеп бар, 3 мектеп бар, бир лицей бар, бир интернат бар. Анан магазиндеги иштөөчүлөр дагы кардар болушу мүмкүн. Алар да тамактанат да. Алар иштеп жатышат. Ошолорду мен ар бирине өзүнө жазып, мисалы үчүн 3 мектеп бар, 3 мектепте
54 мугалим иштегенде үчөөндө 150 мугалим иштейт. Бир лицейде 50 мугалим ошо орунда тактап чыгышым керекпи? Ошо чыксам жакшы болот. Жакшы болот. Аба. Кыскача жазып такташ оңой эле. Ошолор жазып өзү мисалы окуу мисалы мекемелери, вуздар деп туруп, сотрудничество количества работников мынча. Детский саттар, количество сотрудников мынча деп туруп, ана ошол жакта тааныштарыңыз болсо, просто звонтип сурап көрүңүздөр, көбүнчө абитке каяка барасыңар депчи. Анан алар бара турган болсо, бир кандайдыр сиз билген кафеге, примерно ал жерде обедине канча сом кетет. Кеткиң үчүн 100 сомдон кетип турган болсо, значит алар 100 сомдон төлөгөнү ырааза болуптур. Значит сиз ошол где-то 100 сом, 120 сомго бир потенциалдык бир кандайдыр ошолорго альтернативный бир варианттан сунуштап иштейм деп туруп, эмне деп коёт, базарга кирүү бир жолдорун сунуштайсыз да проектте. Bu başında düşünüşler yapılır. Bırak siz, hazır siz. Aytık o biz B2B, B2C segmentlerde biz o şoko başına düşündürüp geldik isterken. İşte bu B2C boyunca bir özünce bir işlev yolları var. B2B tarımakta özünce bir işlev yolları var da. O şunluktan o şok tarımakları siz daha özünüz analizinizde o şok B2C pazarı deyip durup kança adamlar var, kança cespallar var, kança magazinleri adamlar özdürücü deyip durup onun üniversitede adliyeni alsanız mümkün de. Ошонтип мындай чашпай бир график да бар. Коллежде окуган студенттер да бар алар. Ошого айтып атам сизге иш школьниктерде эле өздөрү клиент. Клиент болот, иштегенде да клиент болот. Адам жебей койбойт да, ошондуктан баардык клиент. Андан кийин дагы бир суроо, муну бул жерде максаттуу кардарлар деген бар, географиялык жактан деген ошолорду кандай жазалы? Мен ошого түшүнбөптүрмүн. Сиз мисалы өзүңүз ачам деп аткан жердеги шаар, мына шаардын мына көчөсүндөгү жашаган адамдар деп туруп өзүңүздүн кафеңизге жакын болгон көчөдөгү тургундарды же болбосо ишканаларды, больницаларды, садиктерди, мектептерди көрсөтсөңүз тагыраак болот. Эми Сүлүктүү шаарынын тургундары десеңиз сиз деле өтө эле мындай сиз бир тойкана эмес, сиз 600-700 адамды батыра алгач өтө эле алар баардыгы бир разым сизге келсе сиз алар тээлей албайсыз. Ошондуктан башында сиз целевой аудиторияңыз өзүңүздүн жакынкы мектеп садик көчөлөр болуп жазсаңыз бир аз мындай чындыкка жакыныраак болот да. Көчүрлөрдү мен мисалы комиссияда көп отурам, тендерде берки конкуренттик комиссияларда. Бенефициарыңыз ким десем, ошо шаардын тургундары дегенден кечирип коёсуз, сиз ошо шаардын баардыгын тээлей албайсыз деп коём да. Мисалы сиз бир тамак жесе, мисалы мен лагман жебейм да, лагман кана болсо айтам, сиз ошо шаардын тургундары дейсиз, мен лагманга клиент боло албайм, сиз уже туура эмес эсептегенсиз дейин. Ошондуктан силер уже более менее окуган мындай курстарды, сабактарды, тренингтерди өткөн как ишкер катары уже жазганыңыздарды более менее мындай сапаттуу жазышыңыз керек. Төбөтүн член комиссияларам окуп туруп, булар сабакты өтүшүптүр, более менее мындай керектүрүүчү терминологиялар менен структуралар менен жазыптыр дептир, бизге да кичине плюс болот. Силер өзүңүзчөрүчө эле колхозго жазып салсаңыздар, анан Абу Искендер менен Султан буларга эчтеке үйрөтпөптүр деп туруп, биринчи өзүңүздөргө минус болот, үйрөнбөгөн и бизге дагы жакшы үйрөтпөдү деп минус болуп калышы мүмкүн да. Ошондуктан колуңуздан келишинче мындай жакшы, мындай түшүнүктүү жазсаңыздар комиссияга дагы силерге баа коет жакшы. Understand? Түшүнүктүү. Изатбек Коңгутов жатат, суроосу бар окшойт. Изатбек Орунбаевич. Окшойт. Анда урматтуу катышуучулар, бүгүн ушу негизги бизнес пландын негизинде 4 бизнес планды карап чыктык, э? То есть биздин максаттуу кардарлар боюнча, базардын көлөмү боюнча, анан кийин негизги атаңдаштарды анализдөө боюнча 3 теманы өттүк. Ошо бардык каталарды, кандайдыр бир каталарды же кошуп койсо боло турган нерселерди да карадык. Эгерде ошондой сизде азыр жазып жаткан бизнес планыңызда балким ушундай каталарды кетирген болсоңуз, аны оңдоп мага сөзсүз жиберип коюңуздар. Азыр уже 3 бизнес планды точно карадык. Калгандары болсо, эгерде азыр жазып аткан болсо, тоже ушул бул бизнес пландар негизинде өзүңүздүн бизнес планыңызды оңдоп мага сөзсүз жиберип коюңуздар. Бардык катышуулардан так бүгүн эртең ошол бизнес пландын биринчи 6 бөлүмүн күтөм. Максат, көйгөй, биздин продуктыбыз боюнча, максаттуу кардарлар боюнча, анан кийин базардын көлөмү боюнча, анан эң акыркы бул атаңдаштарды анализдөө боюнча 6 пункт бар. Ошол 6 пунктту күтөбүз.
Бүгүнкү консультацияга катышып бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Саат уже 7 болуп калды. Акырындап, Абдималик, сизде суроо барбы? Сүрүн, менде деле суроо бар. Ага, макул, 5 мүнөт жооп бере кетелик э анда. Качан кийинки окуу качан болот ошондо? Пятницаныкыны пятница эле болуп калабы же кандай? Сиз ошол эртең саат 7 саат 5'te бизде менеджмент боюнча сабак болот. Дания Романалиев кирет. 3 сааттык сабак, бул негизги сабактардын бири. Ал эми бизнес именно бизнес план боюнча среда күнү Искендер Байкебиздин жагдайына байланыштуу среда күнү биз Султан Рахманов деген дагы башка агайыбыз бар, ошол менен бизнес пландын калган 3 бөлүмүн өтөбүз. То есть эң акыркы ошол анализ атаңдаштарда анализде болду. Андан кийин дагы 3 бөлүмдү ошол Султан Рахманов байкебиз менен өтөбүз среда күнү. Ошондуктан мага среда күнкүгө чейин бизнес пландын бардык ушул 6 бөлүмүн жөнөтүп койсоңуздар, мен баарын тыкылдатып оңдоп койсом жакшы болмок да. Бизге пятница болчу эле го, средага жылдык эсиңдер. Жок, средага жылган жок, бир эле жума среда күнү болот. Кийинки пятница калган Искендер байке өзү келип пятница күнү өтүп берет. Ага, хорошо. Түшүнүктүү. Ошондо среда, эртең окуу, потом среда, понедельник среда. Эртең болсо негизги сабак болот, менеджмент деген темага Данияр Романалиев келет. Азыр мен группага болсо постер жибертпөм Данияр байкеге, мен эмне сатканчада. Ал эми бизнес план боюнча среда күнү питчинг сессиябыз болот ага. Түшүнүктүү, рахмат. Дагы суроолор болсо мага тартынбай чалып, же болбосо ошо WhatsApp аркылуу жазсаңыздар болот, бардык суроолоруңуздарга жооп берем. Анан кийин бизнес планыңыздарды сөзсүз жиберип коюңуздар. Ошо бүгүн эртең вторник күндөрү э, азыр сиздерде 3 күн бар, бардыгыңыздарда достаточно убакыт бар, жазып жөнөтүп коесуздар деген үмүттөбүз. Анан кийин среда күнү кайра жолугуп болсо жаңы темаларды өтөбүз. Ошондуктан ошого чейин жиберип коюңуздар. Менде бир суроом бар эле да. Ага. Мисалы азыр статистика боюнча точно жазыш керек или примерно жазып койсок болор? Эмне дегенде азыр нерабочий күн экен да, средага чейин почти мэрияда эч ким жок экен. Мындай айтканда статистика ала албайбыз экен да алардачы. Мен сизге этот совет берет элем, бул азыр санне же кылатпайбы, то есть мындай черточка кылып калтырып коюп атат да, ошол жерди 3 точка кылыпчы мисалы. Ошо азырынча калтырып турсаңыз болот, калганын баарын жазып жиберсеңиз, анан кийин балким среда күнү, четверг күндөрү кийин барып туруп, анан кийин точный данныйларды кийин кошуп жазып коесуз. Ушундай болотпу? Болот, болот, макул, рахмат. Азырынча мындай черточка калтырып турсаңыз, бирок кийин эстеп сөзсүз кошуп коюңуз жазып. Дагы жыйынтыктай берсек болотпу? Дагы башкаларда суроолор жокпу? Суроолор жок окшойт. Анда Искендер Байкеевке дагы келип ошо консультация өтүп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахмат баарыңыздарга, ийгилик. Так, эртең болсо саат 5'te кыз Жибек кирет эфирге. Данияр Романалиев менен сабагыбыз болот, унутпаңыздар. Бизнес пландарды баарыңыздардан күтөм. Көрүшкөнчө, саламатта калыңыздар. Акырындап чыгарсаңыздар болот. Рахмат чоң.